Баягы оёндун улуң эрсемең, улук малуң эрнемең, атадан калган дүйнөнүн баарын тартып алган соң, бактыга минтип канган соң, кайыбынан кабылып, атасынын ак шумкар балапанын ап келип, бактыга минтип табылып, дал ошого себити дардалаңдап сүйүнүп, алтыдагы баладай адыраңдап жүгүрүп, ана ошондо бириги акылман Бакай карыга ошондо туруп кеп айтып, оёнум абам деп айтып, ушулардын атына минип турган ак тулпар курмандыкка чалайын, мына мынтип гана сопкуңа калайын, айланайын, абаке, минтип жубун табайын деп, ушинтип турганда, ошондо бизги сайган немедей чочуп кеттиң, Бакай, чок баскансып секирип, не болду деп шекинип, абаң туруп кеп айтат: айланайын, карагым, андай кылба деп айтат. Таятаңдын мүлкүгө аны союп салганда, тай журтуңа күлкүгө кагылайын, каралдым, ак тулпар саган аманат, курмандык кылсаң жаманат, дос туугандын баарысы күлөр, сени табалап, андан көрөң ушуну таятаңдын колуна аман эсен жеткирген, анан түшкүн жолуңа деп, ошентип бириги аман барып бат келгин, кечиктирбей шат келгин, эки энеңе саламды, Эрен Бакай аманды, барысына саламды, баягы Бакай аманды деп, ошентип бириги эми жөнөп жүргүн деп, эстүү кепти билгин деп, эй, кулунум Семетей, эми кечикпей гана жолго киргин деп, кебимдин гана жөнүн билгин деп, туйбаганды туйдуруп, тунук акыл сөздөрдү акылына куйдуруп, билбегенди билдирип, минтип жолго кирдирип, ошо кездең абакең эки энеңе жеткин деп жөнөтүп калган кез экен, жөндөп айткан сөз экен. Ошондо Семең эстеди, кечегиң Таласка чыгарда энелердин ушуга айтып өткөн кептери бир башынан ошондо тизмектелип өткөнү, ошондо бириги 100дөн ашкан мал эле жүрбөй калган чак эле. Антсе дагы оюнда казынаң акыл бар эле, кайраты туудой жан эле. Чоң энеси чыйырды, эпсиз көрүп кыйынды. Ошондо карагым деп кеп айткан, камыкпай гана мындай деп айткан. Айланайын чырагым, айткандың уксун кулагың, араң жан болуп турамын. Кагылайын кулунум, ары барсаң 10 күнү, айылда жүрсөң 10 күнү, бери келсең 10 күнү, 30 күндө келерсиң. 30 күндө сен келсең, чоң энеңди көрөрсүң. 30 күндөн кечиксең, көзүңдүн жашын төгөрсүң. Анда менин өлгөнүм, акыретти көргөнүм. Кечикпестен бат келгин, кагылайын эрмегим деп, ошентип айтты эле. Кечикпестен барсам деп далашанда Семетей Абакеңден бата алып, ак колпокту кийинип, Айкөл шердей жасанып, ак колпокту кийдеме, нар бурунду миндеме, Таластан чыгып Эрсемең Букарды көздөй жүрдеме. Карап көрсөң, Семеңдин кечеги көк жалга булдан кан Манастай сүрдөнү көргөн жандар ошонун көркүн көрүп сүрдөдү. Мына ошондо биреги атасынын бүт мүлкүн калтырбастан алыптыр бала баатыр Семетей. Букарды көздөй бет алып, бурулуп жүрүп калыптыр. Түтүнү туман, түбү ыспан, каралуу тажалуу кажал, касиеттүү ак келте айдалыдан илүүнү, ана ошондой билүүнү. Мына ошондо биреги түрткөнүндө түйүлгөн, түп күч болуп ийилген. Ошо кезде биреги тутам жерин сырдаткан, тутам жерин чырбаткан, чымын тийсе чыңк эткен, камчы сап тийсе кокустан добулбастай заңк эткен. Аны кармап тургандын беш манжасы кыйылган. Мына ошондон эр Манас дал ушуга сыйынган. Эр Манастын сыр найза карысындан илүүнү, найзасы колдо койкоюп, накери бутта чайкайып, кетмен ооз кең дүрбү, кире кулаш чоң дүрбү, Айкөлүң аныңа сынып, айдалыга сүр кылган. Ушул сындуу дүрбүнү укмуштуудан ким кылган? Муну да балаң алганы, бурулбай жолго салганы. Акшумкардын балапан аңдап эми карасаң, оң колуна кондурган. Мына ушундай ой кылганда, Букарды көздөй жол кылган. Алды жакта жер чалап, атасынын кумайык, ата көк жал Шемеңде айтсаң, ушундай ылайык. Далашанда береги муну кое туралык, бери жакта Букардан эки энеси кантты экен, андан гана кабар угалык. Ошондо төшөктү тартып, денеси чыйырды да, энеси. Мына ушунда карасаң, бүгүп калган кез экен. Өйдөй болбой чыйырды, чөгүп калган кез экен. Бардыгынан айла жок, түтүп калган кез экен. Балам качан келет деп. Күтүп калган кез экен, качан келет сен деп карап калган кез экен, келер бекен аман деп ошону самап гана калган кез экен. Ошондо чыдай албай энеси мына ошондо баягы Каныкей энеси: «Кайкаңга чыга кал деле, кайкаңдан дүрбү сал деле». Мына ошондо караса, билген жаңа тамаша, ардактаган кулуну келе жаткан өңдөндү артылып улам даңаза атаны кукуй дүнүйө ошонун алды жагында. Мына ошондо бирлиги таманында жүнү бар, ушул кезде бирлиги ташты жарган үнү бар, кабыланга шилтесе кайтпачудай түрү бар, аюуга салса кайтпаган, кабыландан кайра тартпаган, ошондон алган эсин күлдүргөн, тиштегенин бүлдүргөн. Баягы кезде Каныкей күйпүл күчүк кезинде тиши менен урдуруп, тили менен сордуруп, өзү баккан кумайык өткүр көк жалай көлшер Ерманаскан ылайык өзү келе жатыптыр. Дал ошондой кумайык өзү келе жатыптыр. Кумайыкты көргөндө курдашын көргөн эмедей эми кургурун гана каныша жашыптыр, күйүтү гана баштан ашыптыр. Эң арткы жагын караса, Айкөлүңдүн ак шумкары мына ошондо береге кадиги жок, будагы канаттуунун кыраны текери болот. Тиги жез тегерегиң эки кез көнөктөй жемден артпаган, көрүнгөндөн тартпаган, дал ошондо береге чарпышканын буйгулган тегирмендин таштарын тепкен жерде кум кылган атасынын ак шумкар ана ошондо Семетей оң колуна кондурган букарды көздөй Семетей булкунгандан булган алдындагы тайбурул баскан жерин жемирип, ооздугун кемирип келе жатат илдирип. Дал ошондо Каныкей кайрат күчү Семеңдин ашкандыгын билдеби, кечикпей эрте барсам деп шашкандыгын билдеме, сооруга камчыны чапкандыгын билдеме. Мына ошону билген соң ордосуна кирдеме, төшөктө жаткан шаканга ошондо сүйүнчүлөп ийдемең, сүйүнчү деп бакырып, сүйүнчүлөп ашыгып, булар гана минтип тур демең, алаңгыча болбостон ошо кезде Семетей букарга кирип келгени Ала Тоодой сүрдөнүн атпай букар көргөнү. Так ошондо караса, каалагандай тамаша, алды жакта кумайык аты кылып желиптир, арманга баткан баягы. Каныкейди көрүп тур. Көргөн соң карап турабы, айбанда болсо дагы агызып жашын төгүп тур, алдына гана жетип келип эң ошондо кучакташып көрүшүп, кадимкидей бул экөө куюлтуп гана жашын төгүшүп, курдашын көргөн эмедей коргошундай эришип, кучакташып калышты, куюлтуп жашын агытты. Мына ошондо Кунайык Кунайыктын жоругун ар канчаң айтсаң ылайык, атаңдан калган мурапы ар журугун кемитпей, аныктап айтып туралык. Баласындай калыштын оң эмчегин бир жыттап, сол эмчегин бир жыттап, төшүнө башын тийгизип, ошондо жакындыгына билгизип, карап турган ошондо элдин гана баарын күйгүзүп, экөөң ыйлап турганда, эскисин ырбап турганда, ошону көрүп алышып, атпай журт гана жашын агызып, Кумайык ыйлап турганда, куюлтуп жашын төккөндө, Кумайык ыйлап кеткенде, карап чыдап тура албай, калайыктын баары ыйлап, кара кандай кан ыйлап, иничегиң Ысмайыл көрүп туруп ал ыйлап, мына ошондо береги чыйырдыдай кар ыйлап, ошондо көргөн гана жандын баары ыйлап, бүт Букардын калкы ыйлап, буркурап гана Букар жалпыйлап, айбанда болсо жаны бар адамдан эстүү экен деп, ошонун эстүүлүгүнө бекемдеп, Кумайык ыйлап турган соң, курган жаңганан эмиңен өтөм деп, ошондо бүт Букардын атпай журт ыйлап турду буркурап, боздоп турду чуркурап. Мына ошентип Кумайык Каныкейдин өзүнө жакындыгын билгизип, төшүнө башын тийгизип, эң оболкусун эстетип, анда жеңекеңди күйгүзүп, ошондо береги чиллекейин алышып, Каныкей менен Кумайык жытташа түшүп калышып, мына мынтип туруп, эми арадан бир топ убакыт өтүп, ошондо кайран Каныш энекең кайратың гана бойго жидемиң, ошондо кайраттанып тур демиң. Эми баягы Семетейдей баласы, өзүнүн көк жалдан калган данасы, эми ушуну көр деме, элдеп көңүл бол деме. Эми туруп караса, эбегейсиз тамаша Айкөлдөн калган дүйнөнүн баарын бирдей алыптыр бала баатыр Семетей. Байкап көрсө, бүгүндө Манастай болуп калыптыр. Биринин уулу белине боз кисени чалыптыр. Мына ошондо береги мурунуна мурунун баптап койгон эмедей, баш териге баш тери чаптап койгон эмедей, карап көрсө, Каныкей Кабылан Манас өзүндөй, көк жалдын гана кара көзүндөй. Кеңдигин көрсөң Таластай, келбетин гана көрсөң Манастай. Аны көрүп сүйүнүп, келгениңди көк жала кайра баштан тирилип, мына ошондо бириге кучакташып күлүшүп, куюлтуп жашын төгүшүп, экениге семетей эсендик айтып туру деме. Аманатың Бакайдын андан айтып эме туру деме, аманатың кыл деме. Карыган Бакай абам деп айттырды жалпы салам деп. Мына ошондо бириге баштагыдай аман деп, баарын бирдей айт деме. Таласты бүтүн семетей тасмадай көзгө тарт деме. Таятасы Темирхан, Темирханга кеп айтып атпай, бүтүн бу карлык аңдап уккун деп айтып, Талас өңдүү жер таптым, тамаша курар эл таптым, кең кол сындуу жер таптым, кердүмдү жазар эл таптым. Айланайын калайык, тулпарды минген турчубу, тууганга жетпей тынчубу? Кагылайын калайык, таап келдим журтума, эмиң уруксат берсең кетейин, бул жерде туруп нетейин? Мен ыраазы барыңа, ушул турган жамыга деп, ушинтип ал жерде Семетей айтып тур деме, мындай кебин кур деме. Мына ошондо бу карлык Семетейдей баланы кантип кое берем деп, кое берсем бу бойдон ажарын качан көрөм деп, кошоматка бүгүлүп, корккондору калп эле, кол кушуруп жүгүнүп, ушундай кепти сал деме, ууду төшөп кал деме. Анда Темиркан туруп кеп айтат, тентегим уккун деп айтат. Ушул кезде байкасаң, темир канат кезиңден бул букарда чоңоюп, бул букарда торолоп, ата журтту таапсың, кетмек болуп калыпсың, көңүлгө муңдуң алыпсың, көк жалманас кулуна шер экениң тааныттың. Эми колуңдан байлап турбаймын, кагылайын чынагым, кимдин угарылбагың, ушул бойдон Таласка жайдак кетсең болобу? Кагылайын чырагым, кайдак кетсең болобу? Ушул иштин баарысын ойлонолуңа бала, сени кетет экен деп, ошо камданганмын бекем деп, ошентип ошондо калкка кабар сал деме, ажырашаяк кылам деп топурашып, букарлык ошондо той түшүрүп калды. Мен о көп топурап жатканда, тамашага батканда, Шатемир менен Гүлөйкан Ысмайылды жанына алып калып, Темиркан семеңе кылды камылга. Кана барың мында турасың, кандай жумуш кыласың, айткылачың ырасын. Элиңден карап кыстанда, элден чыккан устанда, 12 жаштан өйдөкү, 15 жаштан ылдыйкы кыздардын үйгө койбогун, кызматты мынтип ойлогун. Семетейди шаттантып, кыз берип аттантып, ушундай гана кызык кылалың деп, ошентип кал деме. Букардагы бүт кызды. Жубатууга сал деме, мына ошондо бир эки кызга сынчы Гүлөйкан, кыздарды сындап кал деме. Карап көрсөң, ошондо оймок бото көз, ой куштаган ширин сөз, кыздар өттүң алдынан, ага көңүл бөлбөдү, аларды көлөй көрбөдү. Элик шыйрак, аркар төш, элекче кыздар өттеме, алдынан чулап кеттеме, аларга көңүл бөлбөдү, аларды көлөй көрбөдү. Эмчеги тикчейи тарык кумурска бел куурайсан, мындай кыздар өттеме, аларга көңүл бөлбөдү, аларды көлөй көрбөдү. Бүт Букардын кыздары чулап өттүң алдынан, бирине бири калышпай улап өттүң алдынан. Баарың өтүп болгондо, Гүлөй туруп кеп айтат: «Уккула мени», — деп айтат. «Ушунча турган Букардын баардык кызын көрдүм деп, байкап көңүл бөлдүм деп, менин айтар алдыңда бар эле бир аз белгим деп, дал айтууга батынып эми келдим деп. Ушунча кыздын баарынан ургачынын агынан, ушуң агынан эмес, багынан, Мошо Темирдин кызы деп, шаардан чыккан узу деп. Мына ошондо бириги сулуу десең сулуу деп, нурлуу десең нурлуу деп, сүйрүсүнө сүт толуп, ирисинен эт толуп, өрүмгө чачы жетелик, өзү бала секелик, 14төн жашың өтелик. Мына ошондо бириги ханзаданын баласын Букарадан кыз бербей, ханзада кызын берсекчи, каным буга көнсөкчү, ушундай кылып аттантып, Семетейди шаттантып, анан жолго салсакчы. Шатемирдин Чачыкей гана бере калсакчы деп, ушинтип ошондо Гүлөйкан айтып турганда, көпкө көңүл бурганда, ошол кезде Шатемир оң тизеси бүгүлүп, олбуй басып жүгүрүп, Темиркандын алдында келин болуп ийилип, кебин айтып тур деме. Айта турган кебинде жөнүн айтып тур деме. Айланайын, агайын, айтчунуң айтып калайын, абалтанба, билген бир иш бар, аңгемемди салайын, айтпай кантип калайын? Жетегенди жер деген, жектешип душман жеңбеген, жедигердин багышы, колунан кетпес намысы, элендин бери агушу, ошону менен бир кезде куда болуп мал айдап, кулдук кылып май чайнап, кудалашкан жерим бар, ошо келип калат деп оюнум менин шегим бар. Мына ошол келгенде, ушул кезде бирлиги жедигердин багышы, багыштын уулу Талтайга куда кылып койгонбуз. Ошо келип калганда, кудалашкан зайыбым деп, кайда менин кайным деп, ушу келип калганда. Кылганда кандай жооп беребиз? Кутулбаган ошондо кургуйга калып ченегиз. Кайраты бир топ бар эле, караган жагы шаң эле. Карыдан сак окустан ири толтойдон өлөбүз. Өлгөндө кое турары ошо келип сөз айтса, ушул кезде Шатемир уят болор убагы. Анташып койгон убада убадасын Шатемир камолуп туруп бурабы, убадасын чанабы, ушинтип жетип жатып калабы? А болбосо береги эрсеметей кулуңа ошоң өзүм гана алып бермекмин, айтканга гана абал көрмөкмүн. Кысталыштан ушинтип менин жанымды гана каным тердеттиң деп, ошентип ал жерде Шатемир айтып турганда, мындай кебин курганда, Темиркан туруп ошондо кирген суудай күпүлдөп, кардан дүпүлдөп, ушул жети өзөндү жер деген желкенеш урушкан, жетик чыккан эр деген ала көдөк неме деп. Ан ошону укканбыз, угуп алып ошону көңүлгө бекем тутканбыз. Эгер душмандашам деп келсе, душмандашар душманбыз, туугандашам деп келсе, туура тосуп чыкканбыз. Ошоң эр Толтойдун өзүнө өзүм жооп берем деп, сага келген мүшкүлдү мынаң өзүм эми көрөм деп, өзүм тосуп берем деп, башалары чын болсо, ушул сенин ордуңа азыр өзүм өлөм деп, ага кылайын, Шатемир, кадырың кылба төмөн деп. Ана ошондо Темиркан айтып турду чебер деп: азырынча кызыңды Семетейге берем деп, калганын анан көрөбүз. Каршылдашып урушуп каза жетсең, өлөбүз. Калканды бетке тосушуп, какжырып найза сунганда, канды жерге төгөбүз. А болбосо барысын чогуу бирге көрөбүз, биргелешип турабыз, бирге жумуш кылабыз деп, ошентип ошондо Шатемирди бул күндө макул кылып сал деме. Темиркандын бул сөзүн акыл кылып сал деме. Мына ошондо бириги Чачекейдин өзүнө шөкүлөнү кийгизип, кызыл тазыл көйнөктүн этегин жерге чийгизип, ошентип бириги тоту куштай кулпунтуп, топкоң алып чык деме, тоюн бере сал деме. Мына ошентип той берип, тойго чогуң эл келип, мына ошондо барысы кызгынчылат кылышып, ушуга кепке тунушуп, ушундай жумуш кылышып, маанилүү чоң той бери деме. Букардын гана журту көрдемиң, жалгыз кетсе болбос деп, Канзаданын кызы эле жалгыз кеткен оңбос деп, мына ошондо бириги Чачекейдин өзүнө тик. Атторуну мингизди, Караканның ошентип камбылдыгын билгизди. Эр Семетей уулунун чачы кезиң ал деме, чактабай жулку сал деме. Баягы көмүр челе сары таз, сары таз атын өчүртүп, сары канатка көчүртүп, Акунайдын тушуна анын алып мингизип, камбылдыгын билгизип, мына шандаган кыз кезинде минчекен, кылтылдатып жүрчү экен. Көлөйдүн кара кашкасы, көй тулпардан башкасы, аны каныш миндеме, аны ошентип барысы абыр шабыр болушуп, эми Таласты гана көздөй жүрдү. Минтип гана жолго кирдим.